Атты чүдөгү эле бастыргыла. Сорун чоң башталат чүдөгөндө эле. Сорун көп, жигиттер, чүдөгү эле. Азыркы айтылган сөздөргө амал кылайлы, аксакалдарга баш ийели. Бүгүн мыкты деңгээлде жакшы оюн көрсөтөлү. Сулаймандын дагы тилегин Алла Таалам кабыл этсин. Сулайманга окшогон жаштар кыргыздын улуттук ат оюндарына салымын кошо берсин, коштоп байгесин сая берсин. Мына ушундай кыргыздын улуттук аламан улактары боло берсин демекчибиз. Аракет кылабыз, ошол торпок жерге түшсө, сорун айтылат. Сорунчулардын айткан дегени деген. Азыр гана эскертип өттүк, торпок 45 кило. Жерге түш, чылбыр сал, тээк сал деген маселени бүгүн көтөрбөйлү. Ачыга барып булак чап деп суктанта турган улак өткөрөлү, ачынын азаматтары. Болбосо мына бүгүн 15 айыл бар экен Ачыда, ошо Кызыл Туу айылында. Аксакалдар кеңешип атат. Эгер тартип бузулса, ордунда токтотобуз. 15 айылга муктаж үй бүлөлөргө бөлүп беребиз сорунун баарын дейт. Бүгүнкү сорунду адалдап, таза чаап алып кетиш да силердин колуңарда. Жок кылып, таратып, улакты бүтүрүп, баарын маанайын чөктүрүү да силердин колуңарда. Андыктан таза чапкан аракет кылабыз, палбандар. Азыркы биринчи улакты ылдый апарып таштап берген тагасы, сорунуңуз кут болсун. Сулайманга бата дуа бериңиз, келиңиз. Алла. Топ. Мына биздин жээнибиз улак берип атат. Жээнибиздин келечеги кең, өмүрлөрү узун. Тапкан тутканына барак берип, балдары дагы атадан артык бала болуп чоңоюшуна тилектешпиз. Амин. Алла. Ат төздү кылып калдыбы? Торпок көтөрүлүп жылып калды окшойт. Кана эмесе көрөбүз кимде келатат. Биринчи сорун айтылган. Жигиттер маараны көздөй чапты. Тозоту тосуп атат айлантып. Ашкан ат моюн сунбай чыгып келатат окшойт чамасы. Камасты көздөй маараны беттеп келатат. Каптал кырда келатат окшойт, көрүнбөй кимде? Жалгыздап чыгып көрүндү. Кубат палбан экен. Кубат камазды беттеп келатат, маараны көздөй. Эки путту так таштаган экен. Артынан 100 ат терчитип баштаган экен. Бир ат коюп Марат агай жетектеп келди камазды көздөй. Салабыз. Камазга салдык. Спортсмен палбан. Тыныч, тыныч ажы. Тыныч ажы, келиңиз. Келиңиз, сизге ашат. Ушул аксакалга. Камаздагылар бер дегенге бергиле, мына Ысмайыл агай айтканга. Бастырым. Ибан келиңиз. Yok kudam. Destene, destene. Ey şarikatlı kuat. Мына тизгиндеп тур азыр. Жестесинин соруну тай экен. Ана, ана, ана. Кубат шарик тартып атат. Бул таза болуп атат. Чү дегенде эле төө чыгышы мүмкүн, кур чыгышы мүмкүн. Бүгүн өзгөчө улак. Чындыгында таза болот. Окуучу палбан бисмилла деп туруп. Ичине баары да салынган бирок. Ок, ок. 2000 сом акчалай сорунду. Кут болсун. Тыныч ажыга кетти торпок. Ылдыйкы маараны күтө бергиле, жигиттер, келбей. Ылдыйкы маараны күтө бергиле. Кайсы эле сорун айтылат. Бүгүн тартипти көрсөтөлү. Той бергендерди колдойлу, сыйлайлы. Кубат палбан, сорун кут болсун. Бата дуан алалы. Ассаламу алейкум, палбандар, куш келипсиздер. Сулайман ака, тойлор кут болсун ака. Улууларыңыз ушу кыргыздын желегин желбиреткен ушу алдыңкы инсандардан болсун. Рахмат ана. Ар дайым ушу эл алдында жүздөрү жарык болуп, сиздин да ойлогон ой максаттарыңызга жетиң. Улак жакшы, эң сонун маанайда өтүп атат. Палбандардын Омин. жалы жеңил болсун, бирөө күч өтпөсүн. Аллаху акбар. Азаматсың. Кубат 2000 сом биринчи сорунду таштап алган, бүгүнкү жакшы ишти баштап алган, жалы оңунан келген, иши жүргөн Кубат палбан 2000 сомго өзүнүн жамааты менен таштап кетти. Кубаттын сөздөрүнө кошулабыз. Көтөрүлдү, сүрүлдү. Көк атта, көк атта Бакай, Бакай нунунун комиссарыбы? Азаматсың, Бакай. Аткан октой эле ашып келдиң, тартканды тоготпой качып келдиң, Бакай. Абсамат куда, Абсамат куда, келиңиз. Абсамат куда, Тайгара, Абсамат куда, келиңиз. Кара неме? Тайгара, Тайгара. Тайгарадан Абсамат куда, келиңиз. Абсатар куда. Минген атты күрөң ат экен. Абсатар куда келди. Улакты ашырганы мына минген аты даңазалуу Жакан. СССРден бери доорун сүйгөн Жакан уруктан экен. Бакай, Бакай тартып атат. Жигиттер, бактыңардан көргүлө. Ат чуркабайт, бак чуркайт. Пешенеңер баары салынган. Сомдон тарта төбөгө чейин ошол шарикте. Оку, Бакай. Беракта, беракта, бергекинде. Ат дейм. Э, беракта. Кыял экен. Кыял. Атка одорлу дедиңиз, качылыктар дей. Кой. Кел, иним. Ачат. Абсатар аке ачып кетсин, анан сүйлөйбүз. Ачат экенге сурайын. Абсатар аке ашырып аткан мынау күрөң Жакан. Бул Мелистин жаңы келаткан жакшы аттардын бири. Кел, Бакай. Кой кут болсун, дагы жут болсун. Бата дубаны берели, Бакай. Эй, мейман, мейман. Мейманга тийбегиле. Кой, кой, кой. Ассалому алейкум, коноктор, куш келиптиңер. Улак эле баланардын баарына улак ачсын. Ушу улак сатып өтпөсүн. Эмне тилек менен улдар урмат кыздарына кызмат көрсүн. А, жесте молодец, жесте. Нурландын комиссарыбы? Бакайдын таштап алган аты. Ошо кыргызга белгилүү болуп калган керемет түлкүлүк комиссар уруктан Благовещенкадан Нурландын аты менен таштап алды. Ажы, келиңиз, аба, бата дубаны бериңиз. Сиздин сорунуңуз тай. Мына аба, Тыныбек. Дуан, тынч ажы. Оми, ассалому алейкум. Келген бурадарлар. Мына тамаша жакшы болуп. Ha. О, ким? Абсатар куданын сооруну бир тай. Абсатар куда. КамАЗга келип соорунду алып кетиңиз. Күрөң ат Жакандын оозун кой бериңиз. Тездетип КамАЗга келиңиз. Торпок көтөрүлгүчөктү бата дубаны бериңиз. Ha, ana. Торпок сүрүлүп калды. Топ сүрүлүп калды. Кезектеги сорун. Кезектеги сорун көтөрүлдү окшойт чамасы. Жигиттер, таза аракет кылабыз. Бүгүнкү Сулаймандын берип жаткан улагын мыкты деңгээлде өткөрөлү, жигиттер. Сулайман өзү чаап сорун алган эмес. Мына ушу кыргыздын улуттук ат оюндарына салымымды кошом гүлдү деп бүгүн чоң деңгээлде алтын курт төбөлөрдөн бери сайып оюн өткөрүп атат. Мына ушундай оюндар күндөн күнгө уланышы үчүн биз таза чабышыбыз керек, жигиттер. Абсатар куданын сооруну тай. Келиңиз, бата дубаны бериңиз. Абсатар, туганым. Жакандын даңкын айтып өтсөңүз да болот. Үстүндө кандай сездиңиз, каяка алып барып таштадыңыз, эмнеге бир саатта келдиңиз? Бер, батаны берди жакшы. Сулайман дагы ушул улак берип, элдер баталайын деп атыптыр. Ушунун балдары өмүрү узун болсун балдарынын. Allah. Түшпөсүн. Башында селдер түшпөсүн, оозунда калмаң түшпөсүн, колунда таспың түшпөй. Ушу короңо кой толсун, колтуңа небереле чебереле болсун, эшигиңе мал толуп, эшигиңе небереле чебереле. Өрүктөй өнүндө бол, жаңакы жагымды. Оозуң менен ширин нерсени жеп, кулагың менен ширин сөздөрдү. Жакшы инсандан болуп, ошо үч балаң тооктой чөжөлөп алмадан мемелеп жүрөсүң. Айтканыңыз келсин. Кезекте ушул Өзгөндөн келген Марат палбан качкан отурат. Марат дагы мына ушул биздин Сулайман менен достошкон экен. Бүгүн мынакей мааракесине келип, өзүнүн кошумчасын кошуп калуу тилегин айтып, биздин катарыбызда турат. Азыр Кудай буюрса, торпок көтөрүлүп келсе, ушул бакыйган экранга батпай турган палбан качат. Алыстан аттар көрүндү. Алыстан аттар көрүндү, дүрбүк бери көздөй жөнөп калды. Торпок көтөрүлүп келатат окшойт. Жакындаса көрөбүз, кимдин жалында жампа келатат. Батчат окшойт алдынан чамасы. Айтор мыкты кызыктуу деңгээлде оюн болуп атат. Аз калды. Бекем бол, чыйрала бер, эми арага аз калдың. Азыр жакындаса тааныйбыз. Кара аттын жалында экен. Сокташтын палбаны Канжар, Сокташтын замири жетелеп келди. Эл аманы тосто, бай аманы кошту дейт. Анда эмесе ушул жерге чейин келди жигиттер, мээнетини баалап, атка жүктөтүп коелу, эл аман. КамАЗга жүктөтүп коелу. Эл аман. Эл аман. Болгун ылайым сен аман дейт. Эл аман. Тартип менен. Эл аман, ошо топто талашкыла. Бул жерге келгенде убакыт албайлы, эл аман. Натыйжада жок болду, салды. Өзгөндөн келген Сулаймандын досу. Коя тургула. Эй, манарка, берке. Токташ, Канжар, кел. Кел, неме тартасың, палбан? Ат бастыр. Ал жакта эмне болду билбейм, бул жакта катуу мээнет менен салып кеттиң бирок, азамат экенсиң. Бери чындыгында таза болуп атат шариктер. Пешене, эч кандай мафия, эч нерсе жок. Тартсаң пешенең баарын ачып окучу. Подпись. 2000 сом акча. Сокташтын палбанына буйруп кетти. Улак Өзгөндөн келген Сулаймандын досу Марат качып атат. Ылдыйкы мараны күткүлө, жигиттер. Тоспойлу таштаганда аракет кылалы. Өзгөндөн келген. Өзгөндөн келген Сулаймандын досу. Алып барып ылдыйкы марага таштап берет. Күткүлө ошол жакты. Ассалому алейкум. Ушул тойберлердин уулдары өмүрдүн болсун, иманы бекем болсун. Эмне болду? Амин. Эмне да? Азамат, Канжар, Азамат. Кана мындан кийинки мейман. Келгиле, келгиле, Марат Өзгөндөн келген. Суку да келип калды. Була мененби Суку? Азамат Суку. Жердин башында бир карыш чылбыр жок экен, колдо тээк жок. Бул деген таза көтөрүлүп келди дегендин белгиси болсо керек Суку. Шариктар, пешенең кайрат барбы? Айтып турчу. Чындыгында таза. Балким төбөсү болушу мүмкүн, балким кур балык, балким акча. 5000 сом акча. 5000 сом акчага таштап кетти Суку палбан. Билбейсиңер, алтын. Алтын. Иза, кимин даярсыңар? Иза. Алтын. Тээкке салган катын. Кел пата дуаны берели Суку. Аманга жетиле ылдый. Саманга деп кой. Саманга. Той жакшы өттү ага. Саманга айда. Баламдар белегине түшүп берсин, болду. Кел, Маналака. Бул айтуулуу аюуну чаап жүргөн бала Ысык Көл, буягы Баткен, буягы Таласка. Азамат ушундай чабандестер өтө берсин. Ушулардын дубасы Сулаймандын балдарына тие берсин. Чыңгыз берели. Амин. Кана, алтын, алтын азамат, кана. Ким? Марат, Сулайман. Сулайман кел. Марат досу. Ассалому алейкум. Урматтуу палбандар, Сулайман досум, ийгилик сага, балдарың күлүк үчүн көр. Аштын алдында жүрө бер ушинтип күлкүлөп. Тилейбиз сага чын ден соолук, узун өмүр. Ошол балдарың элдин керегине жараган, келечекке бычакка сап болгон балдардан болсун досум. Сага ийгилик, дайым жакшылыктар боло берсин. Рахмат, рахмат Марат. Өзгөндөн келип бир жакшынакай дубаларды берип, ушинтип ойноп кеткен кандай сонун бул меймандостук. Айткына. Изаттын атына ат бергилечи. Жаңа, үйрөтөсүң. Жакан, жүрөңөстүн балдары, жакан. Тартып коюп, Аттын үстүнөн алып кет, жерге түшпөй жок азыр. Жок, мейли, жерге түштүбү? Азыр түштү. Азыр түштү да. Ассалому алейкум. Алтынга тай. Кушкайыпсыңар. Сулайман, нети Ооба. Кыймылдап калды. Кыймылдап калды. Жылып калды, ким эмнени кылып калды. Көтөрүлгөн чамасы. Эй, мына неме? Кырда кетти. Бирөөгө ашып, бирөөнүн аты ынтылып кетип атат. Жалгыз чыкты, бирок кайсыл ат болсо дагы. Азамат, айта берейин, мына кызык. Жалгыз сары формада жалгыз карагер ат келатат. КамАЗга де, КамАЗ. КамАЗга. Башкасы келбесинчи бир эле. Калганын келтирбечи. О, 20 метрден ак туруш керек. Кылыч кылычтыгын кылды. Кылыч кылычтыгын кылды. Таза деп атат. Иманалова, келиңиз. Шариктерди бериңиз. Команданы берсин. Бер, бер. Бул пешене. Пешене, азыр көрөбүз эмне чыгат экен. Мына жерге таштачы. Иззат ылдыйга, Иззат даканды минген экен дагы. Даканга ишене бер, тизгинди кое бере бер. Ылдыйкы маррага апарып ур. Ошол жактан сорун айтылат. Эмне болду, окугулачы? Кой. Кылычтыкы кой. Кел, Кылыч ака, патадон берели. Жалдан болду окшойт мына бул. Жерге түшүрбөдүңөр да, жигиттер. Иззаттын сооруну кой. Келип коюңду ал, Иззат, сорунуңду ал. Момен Исмайма. Балдарың жакшы балдардан болсун. Тилеген максатыңа жет. Кыска болду бир. Ат дакан спастан. Ат дакан, аты Даңазалуу дакан уруптан Спасовканын жылкысы экен. Сооруну кылычтыкы кой болду. Сулаймандын үйүндө той болду, кылычтын сооруну кой болду. Аттын атын айтпайчы. Аттын аты Дакан, Спасовканын аты. Кел, мага. Сорунун кой. Кийинки кимге ашырасың? Астан жакынан келген коноктор. Мына Сулайман досум жакшы ниет менен ууларына коюлуп атыптыр. Жакшы ниеттерин ишке ашырып, Кудайым берсин, Кудай кааласа. Ууларын эл сыйлаган, эл урматтаган, көргөндө көз кара турган балдардан болсун. Жакшы ойноп, жакшы түзөтүп аласың. Ая, шынталарын. Эркин. Эркин ака да келе айтат. Базар кургонду көздөй кетти окшойт. КамАЗ буякта, Эркин ака. Эсеп эмес экен, эсеп. Эсеп эмес дейт, жалдан дейт. Жалдан экен, эсеп эмес, Ильяз ака айтып атат. Эркин ака, айлантып чаба бериң. Макталган айлак. Айланып ал дейт таштап. Жемеге ашып кетти окшойт булак. Жалдан жалга ашып, жигиттер мокумун кандырып, айлампаңы аласын таштап. Жеме, кыргыз жеме, айлампаңы аласын таштап. Манас качып кетти окшойт комиссарга. Таштасын болду. Манас ака, жерге таштап айлампаңы ал. Жерге таштадың, азамат. Мынакей аттын жалын куй койбоду Манастагы. Эңкейдиң эңей, Эркин ака. Алды бирөөсү, азамат, чапчып эле кетти. Жүккө кеңилген экен да. Экинчисин ким алды? Ким жалга салды? Тазалакай болуп атат. Мынакей бүйүр кызыткан таймаш, ат салыш. Эрендердин эр оюну ушундай болушу керек. Иззат, жанагы бала ким? Жипке чылбырга тээке салып катын оюн кылбайлы, жигиттер. Өзүбүздүн ар намысыбызды тепсеп, улутка намыс келтирбейли. Бул кыргыздын жүзү, эзелден келаткан улуттук ат оюндары. Бул эрдикти, шамдагайлыкты, баатырдыкты, айкөл жана берешендикти даңазалай турган ат майдан ушул. Ошондуктан, жигиттер, мыкты оюн көрсөткүлө. Аракет кылгыла. Атты көрсөткүлө. Ат чыгылып калды, байлагыла баарынан. Улук досу даяр тур. Улук досу даяр тур. Улук досу даяр тур. Алмаз досу. Алмаз досу. КамАЗга даяр бол. Дастан досу. Дастан досу. Улук, Алмаз, Дастан, КамАЗга келгиле. Жигиттер, таза чабабыз, эрежеге баш ийебиз. Улук Сымкат. Улук Сымкат, КамАЗга кел. Көтөрүлүп кетти торпок, кандай болду? Сорунчулар чечет. Сайылдыбы, айтылдыбы? Эмне болду? Бапыны чакырып коюңчу. Бапы. Арыстан Бапы. КамАЗга кел. Бүгүн көңүл жылытарлык иш болуп атат. Дээрлик 80-90%ында жигиттердин кашында чылбыр көрүнбөйт. Колунда тээк жок. Бүгүн чыныгы чамданып, билекти түрүп, чыныгы жигиттердин оюнун көрсөтөм деп чыккан балдар окшойт. Мына күндөн күнгө жылыш бар. Аксакалдар угуп атат, бата дуба тийип атат. Анча мынча эреже бузган палбандар өзү эле уялып келбей коюп атат. Бул деген алдыга карай өрдү көздөй жылганыбыз. Жакшы иштерди кылганыбыз, жигиттер. Сулаймандын тою той кылансын, кыргыз элим кубансын дейт. Сулайман, сураганым Кудайдан бар бол, бай бол. Дакандын ээсине ат тийбей калып эми тийди окшойт, а? Бүгүнчө ушундай болот эми, кызматта экен Дакан менен ээси. Курултайдын катышуучусу. Сулайман, жанакы Кадыр Кошалиев кимин болот? Бир тууганы баң да курултайдын эмеси. Мына ушундай Сулаймандын линиясы дагы катуу экен анда. Ата жагынан, эки жактан тең линия жакшы экен да. Мына бүгүн сен аксакал, мына балаң Кудайга шүгүр жакшы, мына эл кадырлаган, эл сыйлаган ошо балдар экен, балдарың жакшы. Мына бүгүн кыргыздын улуттук оюнун кылып берип атат. Мындай кылып берген балам бар, балдарым кээ кылып бере албай атат. Ошондуктан ушул балаң ден соолугу чың болсун, иштери ийгилик болсун, бактылуу болсун, өнүп өсүп кетсин. Келечекте балдарынан дагы ушундай жакшы адамдар чыксын, илимдүү, билимдүү. Ушу элге, бардыгыбызга, ушу балага баарына ушу Кудайым ушу иштерин оңосун, тынч болойлу, ушинтип ынтымак болуп жүрөлү. Амин. Аллаху акбар. Бул убагында катта палбан. Ачы ичинен чыккан атактуу батыш палбан абабыз. Үстүңөрдөн дрон кетип атат, таза чапкыла. Айыгышкан күрөш жүрүп атат. Ач айкырып куу сүрөм деп манакчы айтылгандай эле чоң казакты элестетип атат го бул жыйын. Бекем бол, тарт, ар кимиң өзүңө тарт, күчтүүңү ал. Билектин күчүн көрсөткүлө, жез билек палбандар. Ар бирибиз өзүбүздүн кошумчабызды, салымыбызды кошолу. Кыргыздын улуттук ат оюндарын сактап калганга, таза чапканга, кийинки муунга өткөрүп бергенге ар бириң милдеттүүсүң, жигиттер. Ошону эске алып, бир сорунун алдында кул болбой, ата бабабыз мына 100 жыл мурунку эле ата бабабыз ар намыс үчүн башын сыйыртмакка салып берген. Азыркы жаштар эмне болуп баратабыз? Бир тай, бир кой үчүн намысыбызды сатып берип атабызбы? Аракет кылайлы, таза чабайлы, жигиттер. Улуу элдин урпактары. Бүгүн мына Сулайман өзү дагы шайыр шаңдуу жүргөн бала эле. Пейилине жараша Кудайым мына аба ырайы дагы аябай салкын, жерди чаңсыз жакшы кылып берди. Сулайман өзү дагы аябай соорундарды сайган экен. Төө, алтын кур, кой, акчалай, айтор, айтып бүткүс соорун бар. Таза чапсаңар кечке жетет, баарыңа жетет. Меймандарга айтылган соорундан башка өзүнүн жанынан алып келип берип атат Сулайман. Сулайманга окшоп мына ушундай жакшылыктарды уланткандар, кыргыздын улуттук ат оюнуна салымын кошкондор көп болсун. Мен айтып келем, мындай соорундарды байлар бербейт, мындай соорундарды марттар берет дейт. Март болсун. Жигиттин наамы чыкпайт март болбосо. Аракет кылабыз, шериктеби, калмак кырчын жамаатындабы? Шерик окшойт Сыраңбай абамын палбаны, жендети жокери. Мына ушул жерге келгенде талашпай эле койбойлубу. Мээнетти баалап. Жигиттер, Сукова, жардам бер. Эй, неме? Палбан. Абалар, эй. Аткар, калдырып койгулачы. Мээнетти баалап. Аткар тулпар. Калды кармай, мына карачы. Азамат Шарик, болду, эми ала албайсыңар. Жетет. Салынды. Калган соорунчулар айтат энди. Ушул жерге келгенде эме кылбагылачы. Шерик, мына калсын. Есеп экен. Есеп, Ильяз ака эсеп деп атат. Соорунчу башкы калын эсеп деди. Азыр Шарик тартасын. Багыңы сынайсың, Шарик. Аракта чечетиңер маселени. Уят болот. Тартып атат, тынчтанып туралычы кана окуучу Шарик. Сен да кетке чыгасың. Чыгасың. Таза болуп атат, ичинде той чыгышы да мүмкүн, кур чыгышы да мүмкүн. Сен тааныйм. Оюнду таза. 5000 сом. 5000 сом калмак кырчындын капчыгына кетти. Көк ат маарага түз эле келип жетти. Элди саратты айдадың ылдыйга. Айдадың азамат. Ылдыйкы маараны карагыла, жигиттер. Ылдыйкы маараны түзсө сайылат, көтөрөсүңөр, алып келесиңер, ала бересиңер. 5000 сом. Азыркы сорунду таштап алган калмак кырчындан келген Шерикбай палбан. Менген аргымагы Буркан ажынын кайманаты көк тулпар менен таштап алды. Омин. Акалар ушунча элди чакырып, инсан кылып аткан экенсиздер. Жакта турат. Аллах таала кабыл кылган болсун, ушунча элге дуа кылган болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Аллах таала Йо, Макамай бажа. Мукам уулдарына бата алуу үчүн булак берип аткан экен. Аллах таала ушул уулдарынын өмүрү узун болсун, өлүшү жайык болсун. Не тилесе тилек максаттарына жетсин, акылдуу, эстүү, имандуу, билимдүү, илимдүү аалымдардан болсун. Алла таала ушу Иман Аала ажака неберелериңиздин өмүрү узун болсун. Ушу эл журтту сыйлаган акыл эстүү, имандуу балдардан болсун. Акыл эстүү дайым Аллах таала жакшылыктан насип кылсын. Урчка барып коеюн, а. Эй. Кудай кааласа, азыр мына меймандарыбызга толойт экен. Рахмат. Көтөрүлүн баласы. Жаңы бир келип кетчү да соң. Кел. Эсей эмес деп атат, мынандайлар эсей эмес деп атат. Капа болбогула. Эсей эмес. Эгер жерге түшпөсө эсей эмес, давай. Эне. Аракет кылабыз, жигиттер, келгиле, мен азатымча силерди таза чапканга үндөйүн, үнүм жеткиче айтайын. Азыркы улук досунун сооруну кой, жанакы алып кеткен досту Төлөгөндүкү тай, базар койгондон келген жигиттики. Азыр келгеничи, мына келген досу Төлөгөн. Төлөгөн. Бул Элдияр. Элдияр Архангельский. Жол Күнгөйдүн жигити. Сооруну кой болдубу? Сооруну кой. Кел, каалоо тилек батыр. Кай экен соорун, Элдияр? Акырында иштеп атат. Атасы акыйкат болбой, бир эле тартат атасы, экинчисин аракет кылбайт. Бир тартканда алат болду. Андан кийинки достору, улук досу кетти. Улук досуна бир кой азыр Кудай кааласа. Алмаз досу даяр турат. Улук кел тууганым. Улук келип бир досуңа дуа бер. Жигиттер, аракет кылабыз таза. Топ түтөй баштады. Түтөгөн жерде пулу бар эмес, духу бар турат. Бекем болгула. Элдиярдын сорунубу, тайбы? Сорун кут болсун, азамат. Сулайманга дагы рахмат, силерге дагы рахмат. Мына досторуна, келген конокторуна Сулайман өз жанынан сорунга кошпой башка алып келип жоктоп атат. Сулайман дагы жеткен эр экени. Торпок көтөрүлүп, жалгыз чыкты. Азамат ат экен, чуркаганы чагылгандан бат экен. Бул баягы эле Бакайбы? Келбетине карасам, Бакайдай. КамАЗды көздөп жетип калдың, Бакай. КамАЗга салдык. Мына ушундай, калгандар артта туруп турабыз. Торпок көтөрүлүп барат, ылдыйкы маараны карагыла. Мынакей, бүгүн жакшы деңгээлде, мыкты маанайда жакшы улак болуп атат. Бакай, пешенең тартасын. Бүгүнкү жыйынды башкарып аткан Кошалиев Исмаил агабызга дагы чоң рахмат. Сузак көк бөрү федерациясынын төрагасы, Кыргызстан боюнча көк бөрүчүлөрдүн, калыстардын, федерация иштегендердин аксакалы. Мына ушул абабыз бүгүнкү жыйындын жүрүшүнү жазып, түзүп, тартибин коюп берип, ушул киши улантып атат. Ушул абабызга дагы чоң рахмат. Кыргыздын улуттук ат оюндарына кошо берсин, кошумчасын, салымын талбай кызматты кылсын. Канча? 2000 сом Бакайдыкы. Бакай, 2000ден катар алып атасың, чамасы төөн чыгат окшойт. Кел, мынеке, берка келчи. 2000 дейт, 2000. Кел, мага бир неме кылайынчы. Бул Бакай Кыргызстандын түрлүү Нарынга, Баткенге, бу Таласка барып жүргөн беш-бешчи Айтулуу Бүркүт деген улак атты чаап жүргөн Бакай, бир дуба берчи, ушу силердин улакчылардын дубасын алайлы деген бир ниет менен кылып аттык. Ушу улак жакшы өткөзсүн, тынч өткөзсүн. Кандай тилектер менен, ой максаттар менен улак берген болсо, тилектешиз. Бакай. Азамат, рахмат. Бакай. Бакай, токто, таза болуп атабы, ушуну айтып кал. Жакшы болду. Жеңил. Жеңил улак, таза болуп атат. Кайнатаныкын. Дачадагы кыялдын аты менен Бакай 2000 сомго таштап кетти атаман. Жалда, улак жалдан келе атат. КамАЗда. Жалдан келе атат улак. Жерге түшпөп. Эсеп эмес, бирок жалдан келди, аксакалдар чечет. Балким жолдук кылат, балким айлан паласын анык калыстар чечет. Кызыл тумака бер. Ылдыйкы мараны күтөбүз, жигиттер. Ылдыйкы мара түшмөйүнчө эсеп эмес. Жалдан келди, бул эсеп эмес экен. Ылдыйкы мараны карагыла. Торпок жеңил, шамды улак кылайлы, атты сынайлы, күчтү көрсөтөйлү, жигиттер. Кыргыз кыргыз болгондон бери алдына ат салган эмес эле. Акыркы жылдары эрежени бузуп, ат оюндарды талкалаганыбыздан өзбек, казак бизден ашып кетти. Намысыңарга келгиле, ойгонгула. Салам алейкум, жалпы кыргыз элим. Мына Сулайман Султан деген бул элдин оозундагы баласын укам. Элдин оозунда болсоң, Кудайдын кулагында болосуң. Эмне тилек кылсаң, тилегиң кабыл болсун. Мына улак чындык болуп атат, жакшы болуп атат. Мындай тамашалар эч боло элек эле. Мына улак берген адамга маалым. Жана түшкө неме кылган мына азамат уулум 35 кило улак сойсуң. Сен элдин оозундасың, элдин кызматын кылып атасың. Уулуңан убай, кызыңан кызмат көр. Аллахым ушул жерде жүргөндөрдүн баардыгына ушундай тойлорду насип кылгансың, кыргыз элине өкүндү. Аллаху акбар. Бу жерде сорунчу бар, менин досум, өзү бул Кыргызстандын эгерегинде. Мындай балдарды көрүнгөн катын эле туй бербейт да. Бул досум буягы Ысык-Көлдөн бери. Мына азыркы той бергендин бир тууган акасы Исмаил деген, бул федерациянын начальниги. Кайрадан кубатта келет. Ушу тилекти сатып алып. О, мен айтканыбыз келсин, ачылык палван Жаңыбай, жүрө карыбай. Кубаттын жалында торпок келди. Калган эмне болду? Тура азыр сорунчулар келди. Кача, кач. Кач ат деп элей. Калды. Ильяс ака, эмне болду? Эсеп экен Кубаттыкы. Качыңа ат деп элей. Кубат, шариктар, пешенең багыңды сына. Багыңды сына чык, Кубат. Балким той чыгып калышы мүмкүн. Чындыгында чечилип атат. Көпчүлүк ишенбей аткандыр. Бирок чындык. Окуучу. Алмаз, кана. 5000 рубль. Кубаттын сооруну 5000 рубль. Алмаз, Алмаз чакырынчы. Алмаз, Алмаз, Алмаз. Кубат кол менен чапкан бала, акыйкат. Кубат кыргыздын желегин көтөргөн бала. Жаштарды өстүргөн, коомго пайдасын берген жигит. Алмаз, Алмаз, Алмаз. Ким башатат? Жигиттер, ылдыйкы мараны күтөбүз. Улакты ушул деңгээлде улантайлы. Улакты ушул деңгээлде улантайлы, таза чабайлы, торпок жеңил. Анча мынча текеден жеңил. Алмаз. Кубат, ордуңду алсаң, батаңды өлсөң, бүгүн бата алуу максатында канча жолу таштасаң, салкка айланып калгандай ошончо жолу бата бересиң. Сулаймандын балдарына бата бер. Ассаламу алейкум, жамаат. Сулайман ака, дагы бир жолу тойлор кут болсун. Ушу палбандардын баардык жакшы сөздөрүнө кошулабыз. Жалаң ушу Кыргызстанда жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Үйүңүздө да жакшылыктар болсун. Смайыл ака, сизге рахмат. Ушундай уулду тарбиялап өстүргөн экенсиз. Иман ака, сизге рахмат. Балдарды өстүрүп, ушундай элден бата алуу максатында той берип отурасыз. Ар дайым ушу үйүңүздө жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Амин. Азыркы торун 5000 рубльге таштап кеткен ак тооктон чыккан палбан Кубат өзүнүн мыкты жакасынын аты менен таштап кетти. Азаматтын ийгилик каалайбыз. Өкүл баланы чакырды. Көйнөгү, көкүрөгү көйнөгүнөн көрүнгөн, булчуңдары бөлүнгөн кыргыздын палбан жигити Кубат палбан. Ийгилик сага, жаштарды өстүрө бер, кыргыз элине кызмат кыла бер. Алмаз досумдун бата дубасын угалы. Сулайман, ушу жакшы ниеттериң менен, ушу эл менен бөлүшүп, кандай жакшы тилектериң болсо, Алла Таала кабыл кылсын. Эки дүйнө бактылуулук берсин. Улундан урмат, кыздан кызмат көрүп, өрүштөрүң жайык болуп, узун өмүр сүрүп, бактылуу болуп жүрө бер. Эркин. Эркин дегенде улак. Бата дубаны алгычакты. Буяктан көрүнүп калды. Кубаттан ыргып бөлүнүп калды. Эркин палбан келип кетти, торпокту тележкага берип кетти. Ушул жигитке өмүр экенбиз, жигиттер. Бүгүнкү улакта Манас комиссар менен келген турбайбы? Кармабаң, Манас ака. Ылдыйкы марага таштатып коюң, Манас ака. Кандай болду? Бир эле адам тыңдалам эми. Улак жерге түшпөптүр, эреже боюнча эсеп эмес экен. Эркин ака, биз сиздин сорун талашканыңызды көргөн эмеспиз. Жөн эле бата дубаңызды берип койбойсузбу керек? Жолун кыла деген. Кана, Омин. Омин. Ассаламу алейкум. Не дейсиң? Шак. Шу. Ниет кылып коюп аткан баталар кабыл болсун, а? Кылган инсандар кабыл болсун. Баландар улак жакшы өткөзсүн. Азыр ниет кылып үйгө болуп той берип аткан уулдары урмат кыздан кызмат көрүп, ушинтип жаман жүрө берсин. Улакты кол менен. Эркин палбан биздин ардактуу, эл сыйлаган, жаштар кумир туткан мыкты улакчы палбан агабыз. Өзү караматтын кулуну, азыркы учурда ынтымактын тургуну. Ушундай бир үлгүлүү улакчы. Жестирмактын баласында келди улак. Эрнистики эсептеп атат. Эрнист дагы Жалал Абад областынын намысын талашып, ат майданда жүргөн жигит. Сулайман, уулуң болсо эркиндей болсун, сенин көңүлүңө толсун. Эркин дагы мыкты кыргыздын кыран жигиттеринин бири. Базар коргондой. Эрнист, багыңды сына. Шариктар. Жанындагы бала эмне эле кулагына шыбырып атасың? Бөлүшөбүз деп атасың. Атталбай тургула, собур, братишка. Архангел. Жаныбек эч ким барбайт. Жаныбек аганын анча мынча сөзүн жутуп кое бергиле. Бул Орто Азияда жалгыз ак халатчан палбан. Башка бир интернеттен көрдүңөрбү, казакта, өзбекте врачтан палбан бар экен. Авам билеги да палбан, өзү да палбан. Сразу таза артып сөгөт. 2000 сом. Эрнистин сооруну 2000 сом. Кана, Эрнист, той улак. Сулаймандын уулдарына дуа бер. Ассаламу алейкум, акелер. Той жакшы өттү да. Тойлор тынч өтсүн, а? Элибиз тынч болсун, а? Эрнис азыркы соорунду таштап алган аргымак Каралманын аты Жаныбек акабыздын аты менен таштап кетти. Айталым чакырдык. Кел, өкүл бала. Каалоо тилекти угайлы. Ассалому алейкум, туугандар. Ушу өкүл атам эмне тилесе, тилегине жетсин, балдары көз элине жараган балдардан болсун, а. Эмне алдың чор? Жаныбек аба, соорунубузду алып кеттик. Жаныбек аба, соорунду алып кеттик. Бала табында экен, үшүбөй турган мезгили. Эрлан, багыңды сына, бактыңды сына, тактыңды сына дейт. Ачып көр, окуп көр. Сулайман, алтын 5000 экен. 5000 сом. Эрландын сооруну 5000 сом. 5000 экен же рубльбе, көрүп койсоңуз. Эй, рубльбе эмне? Эрлан соорунду алып бата дубаны берели Сулаймандын үч уулуна. Бүгүн Сулайман кыргыздын салтын улап, элден ак бата алайын деп, бере турганын берип, коё турганын коюп, чоң деңгээлде улуттук аламан улакты уюштуруп атат. Кел, укам, бата дубаны. Сулайман балдарына. Сулайман. Ассалому алейкум, алыс жакындан келген туугандар. Ушу Сулайман ака жакшы ниет кылып, уулдарына ак той берип аткан экен. Ушу уулдары келечекте элдин, жердин кызматына жараган жаштардан болсун. Амин. Ар дайым үйүндө тойлор боло берсин. Азаматтын азыркы соорунду таштап алган Ачынын палваны Эрлан минген аргымагын Окенден Эдилдин Туман деген аты менен таштап алды. Жолонова, сиздин дагы ак батаңызды алайлы, келиңиз. Жигерки Абдыкадыр палван деген балдар. Жок, герой. Герой. Беш геройдун бири. Ассалому алейкум. Ушу мааракеге келген жалпы туугандар, алыстан жакындан келген туугандар, баарыңарга тең жолуңар сиздер, жолдошуңар кызыл болсун. Ушу улак берип аткан Сулайман инибиздин тилеген орун максаттары ишке ашып орундалсын, үй бүлөсүндө тынччылык, аманчылык болсун, Алладан менен тилектери кабыл болсун. Дайым ушу бар болуп, бай болуп, элдин алдында жүрө берсин. Тумакты көтөрөдү. Кел, укам, алып атыргын микрофонду. Болду экен. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Мына бүгүн биздин айылда чоң бир кубанычтуу иш болуп атат. Сулайман инибиз уулдарына өзү улакка кызыкпаса дагы ушу балдардын, жаш чабандестердин, палвандардын батасын алайын деп, палвандардын батасы түз тиет деп ушу ниет кылып койгон экен. Бүгүн улак берип атат. Баланын өзүнүн ниетине жараша күн, жер мына чаңып турган мурункуда. Андан кийин баткак болду, мына бүгүн сонун болду. Сууну сээп шыпырып койгондой кылып койду алган жерди. Дайыма тынч болгун. Бала чакаң менен, эл журтуң менен оң бол. Эң балдарыңын начары сендей болсун. Болбосо ак үйдө отурган балдардан болсун. Биз дагы сүйүнөбүз. Болбосо биздин туугандарыбыз, балдарыбыз жүрөт. Биздин тууганыбыз ак үйдө отурат. Мындай кызмат кылат деп. Амин. Тилегибизди Алла берсин. Улак көтөрүлдү, сүрүлдү, жалгыздап эле чыкты, бир боз ат качты. Аттардан ашты. Маараны көздөй шашты дейт. Колду тике көтөрдү. Таныйбыз жакын келсе. Учпак турбайбы? Бүгүнкү сорунчу Сулаймандын өкүл атасы Ильяз аке качып атат. Ылдыйды карагыла, жигиттер, келбегиле. Учпак тарт. Оң келсе токтот. Токтот, бир кызык ишинде болот. Торпок кетирет. Ана, чөнтөк толду. Ассаламу алейкум, Касым ага. 100 доллар. Азыркы сорунду таштап алган ачынын палваны Кушпак палван. Ассаламу алейкум, меймандар, куш келипсиздер. Кудайыбыз жакшылап кылсын. Нурлан ака бар эле го. Кудайыбыз кандай ой максатта берсе, Кудайым жеткирсин. Ушу уулдарынан урмат, кыздарынан кызмат. Турдалы? Бул кыздар динге кызмат кылган салих, салиха уул кыздар болсун. Мени сиңдим чакырып атат. Азыркы 100 долларды таштап алгандагы кайталап айтайын. Кыргыз элине, кыргыздын учу кыйрына көрүнүп калган Карамарттын көк жал аттуу күлүгү менен Ачынын палбаны Кушпак 100 долларга таштап кетти. Ар кандай жыйында жакшы жыйынтыктарга жетип көрүнүп жүргөн экөө бирине бүгүн дал келип калган экен. Экөө тең чоң жыйындын мыктысы. Нурбек ака. Нурбек ака, калмак кырчын КамАЗга келиң, Нурбек ака. Сорпок келе атат, бирок жерденби, жалданбы? Улук өкүл бала, КамАЗга кел. Ильязды чакырчы, Ильязды. Ильяз, Ильяз. Нурбек ака келип калды буякта. Жаңы өспүрүм окшойт, Мике экен. Ошолбу? Не дейм, жогорку жакшы жакшы каалоо тилектер айтылды. Мына мен өкүл балам Сулайман, мына бүгүн ушу элден балдарына той берип, бата алып берейин деп улак берип атат. Мына улак жакшы, Кудайга шүгүр, таза өтүп атат. Ушу неберелер да ушу балалыктын доорун жакшы сүрсүн, Аллахым эки дүйнө бактылуулук насип кылсын. Рахмат сизге, бүгүнкү кылып аткан кызматыңызга Алла ыраазы болсун. Өкүл уулуңузду колдоп, жөлөп саяп, жакшы кызмат өтүп атасыз, калыс карап атасыз, жакшы айтып атасыз, жаман айтып атасыз. Ушунча элдин жүгүн көтөрүп атасыз. Сизге да рахмат. Сизди өкүл ата кылган Сулайманга да рахмат. Торпок көтөрүлүп келе жалданбы, жерденби? Калыстар айтты да. КамАЗга жүктөйбүз, жок, азыр калыстар айтат. Нурбек ака ашып кетти. Коногун ачты, Сулаймандын коногуна. Комиссар минген аты Мике аканын жаңы өспүрүмдөрүнөн. Рахмат, жээним. Жээн табак кетти, жээн табак. Жээн табагы менен кошо кетет. 2000 сом. 2000 сом экен. Чегиңе түшсө чек чегесиң. Капа болбойсуң, тагаларга батаны бересиң, кел. Чубак сүйлөп кой, неме? Чубак. Бул тартырган эме да. Ассаламу алейкум. Урматтуу жакшы өтүп, ушу тагабыздын тою ушу ниетине жетсин. Ушу балбандар силер ала бергиле, таза болуп атат Кудай кааласа. Омин бер. Айтканың келсин, Чубак, жээн. Тагаларың тою тойго улансын, тагаларың күндө кубансын. Чубак, сен дагы чубай бер. Ассаламу алейкум, урматтуу имамдар. Адамдын ниетине жараша болот дегендей, мына Сулайман экөөбүздүн ниети жакшы экен. Жер курук болуп атат, күн салкын болуп атат, булакчылардын аты мүдүрүлбөй, чекеси сыйрылбай, жакшы чаап атат. Ушул жакшы жөрөлгө дайым ушундай тойлор, улактар болушун Кудайдан тилейли. Амин, амин. Сулайман укам, дасторкондо наның үзүлбөсүн, ороңдо даның болсун, өрүш толо малың болсун уулум. Уулдан урмат, кыздан кызмат. Амин, амин. Тойлорду кылып, элден тилегин, батасын алып жүрө бер. Рахмат. Азыр шумкаргабы? Кайныңа. Омин, ажаба айткан баталарыңызды Алла Таалам кабыл кылсын. Нурбек ака, КамАЗга келиңиз. Нурбек ака, КамАЗга келиңиз. Төтөп турган топ ылдый көздөп сүрүлдү. Тапанча көрүндү окшойт чамасы. Кара кашкы аттын алдында. Анык тапанча экен. Маараны көздөй жалгыз келе атат, ат койдуруп. Нурбек ака сүйлөп кой. Ылай жерди чаңытып. Тапанча келди, жетти. Молдакеге берет кетти тапанча. Молдага, айда. Камыла, камыла, мынага берип, кайра берели. Жалга түшүп калдыбы? Айда, айда, айда. Ассаламу алейкум. Сулайман ака. Ушу кылып аткан ихсандарыңыз кабыл болсун. Ушу канча эл бата берсе, бата түз тийсин. Уул кыздардан уулдан урмат, кыздан кызмат кылып көрүп жүрө бериңиз, ака. Куда. Уул кыздарыңыз кыргыз элине керегине жараган. Ушу сиз сыйлыктана турган уул кыздардан болсун. Омин. Тапанча тарттага чейин окуганына күбө бололу. Тапанчаныкы кой. Ак пөлтерден аласың, ак батаны бересиң, кел. Бери карап тур, бери карап. Бери карап, бурул камерага. Ассаламу алейкум, Сулайман ака. Мына мааракеңиз тынч өтүп кетсин, ака. Уулдан урмат, кыздан кызмат көрүң, ака. Ошол уулдарыңыз калың кары болсун, чоң ажыбыздай болсун, ака. Ар дайым үйүңүздөрдө жакшылык болсун, ака, тойлор болсун. Ушу тойдун аркасынан уул үйлөп, кыз чыгарып, ар дайым ата энеңиздин жүзүн жарык кылып, элге кызмат кылып жүрө бериң, ака. Амин. Аллаху акбар. Азыркы койго таштап алган атча палбаныбыз өзүнүн жаңы аты менен бир койго таштап кетти. Болбосун, мыктылыгын көрсөтүп атат, алып атат, жалга салып атат, топтон жалгыз качып атат. Мантака жаңы өспүрүм окшойт Мантака. Спасибкалык Мантака 34 миң долларга ат саткан Тантака дейт. Кимге? Эй, Сумай, Сумай. Бергиле, бергиле, бергиле. Совхоз Өмүрзак ака КамАЗга келиң. Ылдыйды карагыла, жигиттер, сайлат сорун. Токтоосуз сайлат, сорун көп. Жарымы эми кетти. Чаба турган улак болуп атат. Мындай улактагы күндө эле боло бермейт. Жердин кулуктугу. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Жердин куруктугу, торпоктун жеңилдиги, сорунун көптүгү. Күндүк эле мындай улак боло бермейт. Чаап пайдаланып калгыла, жигиттер. Ажыбызды тартып атат. Молдакеники кандай болор экен, кана? Алла деп дуа кылып туруп баштады. 5000 сом. 5000. Болот, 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 болот. Келиң, Молдаке, Шуңкар ака, бата дуаны бериңиз. Атты карап. Озун. Бисмилла. Биринчиден, ушундай жакшы күндөрдү көрсөткөн Аллах Таала шүгүрлөр, мактоолор болсун. Жана акыйкат жолду жеткизип кеткен пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Амин. Тойго. Амин. Жакшылыкка чакырып аткан ушул бөлөм Маманалажы. Кудай Таала биз өмүрүбүзгө береке берсин. Эл соолугубуз чың болсун. Амин. Ар дайым ушул уулдар урматын, кыздар кызматын, ушулар жакшылыгына жеңе болсоңуздар, төрүнүн көркөп жүрөңүздөр. Сулайман иним, Кудай Таала тапкан таңга береке берсин. Амин. Уулдарын эл кадырлаган, эл сыйлаган, элдин арасында аброю көтөрүлгөн уулдардан болсун. Кыздарың да бактылуу болсун. Амин. Аллах. Чөндүр, чөндүр. Микрофонду ажеке, шуда. Ушул балабыз Сулаймандын ушак дили менен ушул тойду эме улакты жакшы өткөзүп атат. Алла Таала кабыл кылган болсун. Балдары өнүп өсүп кетсин, өзүнөн да өткөн жигиттер чыксын. Бир. Микрофонду бербейсиңерби? Качма. Эй! Лалада окшойт. Апке микрофонду билбейм. Лалада келди торпок. Аба, абайлап туруңуз, качыңыз. Кайрат келди, Лала берди. Кайрат кетти. Ылдый кайда, Кайрат? Ылдый кайда? Ылдый кымаранды күткүлө, жигиттер. Микрофонду бергиле. Эй, мен жөнүмө бер. Эй, алгыла чоло балдар. Алмаз калсын. Ийгиликтер болсун. Сулайман ука мындай ден соолук берсин, бала чакаң менен аман. Ийгиликтер болсун. Рахмат, меймандардын дуасы кабыл болсун. Азыр Лали Палван кагазын ачып атат. Кагазында эмне деп айтар экен, э? Кой экен, азамат. Бир жакшы дуа берип коеюн. Ассалому алейкум. Бүгүнкү ушу мааракага келген меймандар, коноктор, куш келипсиздер. Бүгүн ушу Сулайман жакшы ниет, ушу жакшылык болуп атты. Кудайым ушу ниеттесе, тилектерине жеткирсе, Кудайым үй бүлөсүнө тынччылык берсин, үй бүлөсүнө бактылык берсин. Азыркы койду таштап кеткен ачынын палваны Лала өзүнүн аты менен таштап алды. Азаматсыз сору кут болсун, Лала. Калмак кырчындан келген меймандардан, кудалардан бир дуа алайлы дейт. Дуасын алып калайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Ушу тойго куш келиптир. Жакын кара. Сулайман ука, ушу башындагы калпагың түшпөсүн. Ким сиз, кимсиз? Иманали. Иманали ажака, башыңыздагы калпагыңыз түшпөсүн. Башыңызда селеңиз түшпөсүн. Оозуңузда калмаңыз түшпөсүн. Колуңузда таспыңыз түшпөсүн. Беш убак окуган жай намазыңыз жайылган бойдон жүрө берсин. Ушу короңузга кой толуп, колтугуңузга неберелер толсун. Эшигиңизге мал толсун, эшигиңизге неберелер толсун. Өтө өнүмдүү болуң, жаңытай жагымдуу болуң, элде мээримдүү болуң. Жамандардан жаа качып, жакшыларды өзүңүзгө тарткан инсан болуң. Ой, амин, Аллаху акбар. Амин, улак Жаңыбай экен жалында келди. Мантакеге ашыра бересиз. Салдыңыз. Таштап шашпа. Ылдыйкы саманга айдан ат күлүп экен, жеткирбей кеткендей го. Жабышпай тур, жигит. Ылдыйкы маадага таштайлы. Кайсыл жака уруп кеттиңер мантаканы? Ылдыйкы саманга ташташ керек эле да, жигиттер. Келиң, дагы бир ирет бата дуаңызды салалы. Ой, эмне дейт, сонун дүнүйө болбойт, көңүл керек. Чөнтөгүңдө бир тола пул болсо, бирөө менен сүйлөсөң бир тыйын. Мына адам менен дейт. Бир жерге барсаң, салам алейкум деп тосуп алса, бул өзүнчө бир неме. Мына улак чындык болуп атат. Мына түшпөдү дегенге түшпөдү деп талашпай атабыз. Мына ушундай улактар боло берсин. Ушу кыргыз элинде бизде эң биринчи сыймыгыбыз улак. Ар пенде ушу балдардай кылып үйүнө той берип, ушундай улактарды бергенге Аллахым насип кылган болсун баардыгыбызга. Небере чеберелерге, аны менен бирге ушу баланын уулунан убай, кызынан кызмат, небере чеберелерди көрсүн. Амин, Аллаху акбар. Отчо. Кайрат болсун, кайрат болсун. Ассаламу алейкум, туугандар. Жалпы ошо элибиз тынччылык болсун. Сулайман досум, балдарыңдын өмүрүн берсин, ата энеңдин, бир туугандарынын, жалпы эл журттун тынччылыгын берсин. Элибизде тынччылык болсо, мындай жакшылыктардын баары боло берет болсун. Өмүрүң узун болсун досум. Жалпы элде тынччылык болсун. Рахмат. Улак келе атат. Эркин аканын жалынан көргөндөй болдум. Кайра жогору буруп кетишти. Жалдан келе атат деди окшойт чамасы. Батча улак келгиче бата дуа бермекти. Сулайман, Иманали. Мына көңүлүңүз жакшы экен. Сулайман. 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 Жакшы ушундай болуп бүтсүн. Ошо балдарынан, неберелерге дайыма ошо илимдүү, билимдүү адамдар чыга берсин. Тынч болуп, кыргыз элим дагы ошо дайыма ошо тынч болуп, ушундай убакытты мындан кийин ушундай алып кеткиле. Мурунтан болуп атканда эски эмелерди таштайлы. Амин. Тынччылык болсун. Аллаху акбар. Ооба, бачака берели, анан болду. Анан. Омин. Батышева Палбанова, айтканыңыз, баталарыңыз кабыл болсун. Кийин эч ким жок. Кыргыз элим бар болсун. Улак бергендер дагы да чачырап ашып бай болсун дейт. Бакыт Кызыл Кыя алып келатат торпокту. Батыш Палбанова чачырат экенбиз. Бакыт. Мантаке каматса келиң. Мантаке каматса келиң. Манал ака, кел. Даңгал буягы. Мантака каматса. Кыял, даярданып тур, Кыял. Кыял, даярданып тур, Мантаке каматса келиң. Мантаке, келиңиз, дубаңызды бериңиз. Айтпайсың, ката берди. Жок деп койбойсуң. Айт. Демеги желбиреткен жакшы чыган ул кыздар болсун. Болмо. Кел, Бакы, мына Кыргызстандын международный судьясы Бакы Азамат, биз федерацияда чоң иштешип калдык, бир жакшы дубаңды берип кой, анан калган. Ассаламу алейкум. Туугандар, тойлор той болсун. Мындай тойлор көп болсун. О мен үчүн эмне тилек менен берип атса, ушул тилектер кабыл болсун. Балдарымдын келечекте Аллахым жаман жакшылыктар насип кылсын. О мен элибизде жамандык болбосун, Аллахым. Эл амандын жалында келе атат улак. Жалгыз көгат менен жалгыз жарышып чыгып келген эл аман. Сорунчулар айтат, эсебес эмес экени. Эр ошо. Судья чечсин. Жерде мен алдым, таза ол. Судья айтат, Самат. Самат, судья айтат. Ильяз ака айтат, Самат ошол кишиники эме, сөз. Жерден алып атабыз, кой. Кандай? Өзүңөр бергендерге берип атасыңар. Самат, ызы чуу кылба, бар улагыңы чап. Эми түштү, барып аракет кылгыла. Эми жерден ал, бар. Улак түштү. Мантаканын жаңы детдом деген аты менен азыр алып чыгып келип айлампасын алып аткан эл аман палбан. Эл аман, кел. Соорундун аскыбы жок. Таберик, бул сорун бата дубаны берели. Аттын чыккан өзү бар. Ассаламу алейкум. Ушу ака, эмне ниет кылып той берсеңиз, тойлоруңуз кабыл болсун, ака. Ушу мындарыңыз элге, динге кызган кылган улдардан болсун. Амин. Ат түбүртү чыгып калды, улак көтөрүлүп калды, КамАЗды көздөй сүйрүлүп калды. Кимде келе атат? Кимдин жалына чыкты? Кимдин багына чыкты? Рамазанга ашырабыз. Рамазанга ашырабыз. Баары тосуп кетишти окшойт. Калың топтун ичинде көрүнбөй атат кимге ашканы, ким такымда басканы. КамАЗды көздөй. Болду, тоспой тургула. Нияз жазы кечүүнүн балбаны турбайбы. Рамазанга ашырабыз. КамАЗга жүктөбүз. Эламан, жүктөтүп койчу. Эламан, жүктөтүп койчу. Эламан, жүктөтүп кой. Караңгы ашыр. Нияз, караңгы ашыр. Наркыбеттин ашыр, Нияз. Наркыбеттин ашыр. КамАЗга алып кел, КамАЗга. Жакындап калганда жардамдашып жүктөтүп коелу. Жигиттер, мээнетти баалайлы, убакытты ченемдүү пайдаланалы. Сорун көп. Нияз, салгыла, тартышкыла. Рамазан, келем. Рамазан. Рамазан. Эле шакасы жардам бербей каякта жүрөт, эле. Рамазан келсең, Рамазан. Рамазан, өзүң үчүн кичине аракет кылчы. Ылдыйкы марага кетти. Ылдыйды карагыла. Айгыр. Нияз, кел. Doğru mu? Aygır. Шарик тартабыз, эмне жазылганын айтабыз. Нияз палбан, жаз кечүүнүн палбаны, кел. Шариктен тарт. Азыр Микеке. Нияздын ордуна агасы Элеш тартып атат. Аз Микеке даяр турсун деп кой. Микеке даяр турат азырча. Байлар акырында калып аткан. 5000 рубль Ниязды торуну. Элеш, сен деле сүйлөп кой, мен дәми ол сүйлөсөң. Ассаламу алейкум. Нормал ушу. Балдардын жылан жакшылыктарын көр. Айлары акырында калды. Азыркы 5000 сорунга таштап алган жаз кечүүнүн палбаны Нияз палбан минген аты өзүнүн акасы Элештин тор аты менен таштап алды. Соруну 5000 рубль. Кел, Рамазан, сенин дагы бата дуаң алалы. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Улак жакшы өтүп атат. Сулайман ака, балдарыңызга улак берип атасыз, элден бата алган. Элдин маталары түз тийсин, ака. Кыздан кызмат, улдан урмат көрүп, сый көрүп жүрө ака. Амин. Avla palvan. Ramazan'ın sorunu 5000 som. Көтөрүлүп калдык. Kaç yanı geldi? Жалда келе жаткан чамасы жалгыздап чыга элек. Жетелеп атышат, сүрөп атышат, колдоп атышат. Ылдамдыкты бара-бара кошуп атат. Алдындагылары тосуп атат. Ат чыргып айтмакчы, кайта кимдин жалынан чыккан экен, кимдин багына буйруган экен бул торпок. Сорундар шарик таза болсун деп шарикке салынып сайылып атат. Балким ушул келе айтышы төө, балким курдум. Жок, багытты буруп кетти. Ары көздөтүп тосуп кетишти чабандестер. Ары жака тосуп кетти. Аттар кулук болду да, Кудай, эй. Мени эле алмаштырып эле. Экиден алып келгендер 2000 лира аштап. Пул эле болуп азыр жок. Алтын бул неме? Сиз деме барасызбы? Таштагы. Баласы экен. Таштагы неме? Алма кыршындан экен бул. Мейман. Мейман. Кайда бул? Ошол сары экен, сары болду экен. Кызыл болуп калды. Эме сары болгону жайлаган баары. А? Жок, жайлаган убагында. Убагында. Эрнист окшойт карамас, Эрмекпи? Эрмектин жалында экен Кызыл Кыя. Берилгендерге айтылгандарга бере атасыңарбы? Ооба, айтылган. Жок, кетти. Жана айткан Сулайман айткан кетти. Ана, кетти. Эрмек палбан. Эрмек. Канекей. Келе, тоон алчы. Шарик тартып багыңды бир сыначы. Кел. Бирок бир саатка чукул убакытта чыкты бул торпок. Аябай мээнет кылдың окшойт. Судья деп кой. Иманалова, судья, Ильяз ака, келиң. Чакырып атат Ильяз ака. Эрмек тоон ал. Ильяз карап тур десем. Ким? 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 Ушунун ичинде баары бар, эрмек, койсу да бар, куру да бар, реально. Тура эле. Өзүң тандап кара анан тар. Калганы пешенең. Базарбай достум булар. Үчүнгө дагы. Илгерки жинди Базарбайдын баласы. Бисмилла. Кой. Эрмектин сорunu кой. Баары ичинде турат. Эч ким мындай. Кел, бата дуаны бересиң, Эрмек балбан. Сулаймандын балдарына ак батаңды берип кетсең дагы. Молодец. Ассаламу алейкум, жамаат. Сулайман ака ушу жакшы маарек өткөрүп берип атат, таза болуп атат. Ушу элдин кылган дубалары кабыл болсун, ака. Ден соолукта болгон, тапкан чуканыңыз баракалуу болсун. Палвандар, мейманды кичине сыйлап коелу, эки жакка чыгабыз. Азыркы койго Эрмек балбан таштап кетти. Турканын тулпары Буян менен бир кой сооруну. Азыркы Эрлан азыркы тартканына тай чыкты. Бата дубасын алалы. Урматтуу агайын туугандар, мына ушул улактын таза чагылышында, таза чаап жүргөндө, мына ушул бата чыгып атат. Дайыма кайсы жерде болсо дагы өзүнүн колу менен алган. Мен бир тууган иним дебейм, мен айылдашым дебейм. Бирок постоянно ушу Кудай кааласа, колу менен алган шошап чапкыла. Эрдин кашында чылбыр жок, карабайсың, чылбыр жок эрдин кашында. Тек жок. Бардыгы бар экен. Жаныбек деген адам бар экен. Аркада да чылбыр жок, карачы. Сен өтө бактылуу болосуң балам. Ушуларды ойносоң дагы ар жылы улак берсин балам. Көңүл жылытарлык иш болуп атат. Чылбыр тээк жок. Ассаламу алейкум. Алыс жакындан келген туугандар, ушу Сулайман акабыз мени жакшы ниетте кой берип аткан экен. Үстүнөн кел, үстүнөн, үстүнөн. Аталары үчүн эртеден бери жакшы сөздөр айтып Келбейби? Тумар менен тайга таштап кетти. Эрлан палбан Исмаил аланын өзүнөн Шазат Торпок ылдый кумардан карап тургула. Ислам классташ Камазга кел. Ислам классташ. Эрмек ака көк булактагы атпы? Эркин ака. Көк булактын атыбы? Көрдүнүн аты. Жакшаттардын бири бул дагы. Тартынчы кана. Бар экенин көргүлөчү бир. Башынан эле бардыгы коюлган мунун ичине. Микага Камазга келиң. Ислам классташ Камазга. Эркин аканын сооруну тай. Ой, мынака бардыгы бар экен, мен бетикке жокмун. Өзү колун салып алып атат. Келиң, батаңызды алалы, анан арылантабыз. Ислам. Ислам. Ассаламу алейкум. Ушу бүгүнкү той берген кылган инсандар кабыл болсун. Ушу улактар тынч өткөзсүн. Жалпы жамаатка оомат, жакшы улак ойноп, имканият жетсин. Бауырым алла. Бул көк булактагы мына ушул Мурдин инимдин аты быйыл жакшы көрүнүп атат. 2-3 улактан бери өзүнүн мыкты экенин далилдеп атат. Буга чейин дагы чоң улактарга жарап жүргөн ат эле. Быйыл Эркин ака менен экөө дагы келишип жакшы иштерди жасап атат. Нурдинге дагы рахмат ушундай атты таптаган. Фабрикадан келген Микека. Келиңиз. Сорун кут болсун, ак батаңызды бериңиз. Ассаламу алейкум туугандар. Сулайман эмне ниет менен улак берип той берип атсаң, ошо ниетиңе жетип, деген урматсаңдар жет. Урмат сыйыңдар. Ден соолук үчүн өмүрүң узун болсун. Эч кам болбо. Улак тылынын жанында келатат. Улак тылынын жалында келатат. Жалданбы жердерде торпок тылы да келген. Таталакайдын алдыда атат. Алдын ала келген маалымат. Жерден көтөрүлүптү. Судьялар чечет, Ильяс ака келет. Ошол айтат, Судьялар чечет. Ильяс ака айтсын. Эсеп эмес экен. Судьялар чечти, эсеп эмес. Имашева, Такан аттын ээси. Имашка бере. Ислам. Ислам. Yok gel. Hesap. Тыны тартып атат. Жерге түшүп көтөрүлүп, каталакайдан тын алып келген экен. Эреже бузулбады деп атат. Канча экен? Тыны. Эмне экен? 5000 рубль. 5000 рубль тынынын зоруну. Кел, акбатан бер. Тыны. Сен батаң алам деп отады. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Ушу бүгүн жакшы каалоо тилектин баары айтылды, ошол маана кошулабыз. Сулайман ака, ушу улак берип силерге рахмат. Ака, каалаган тилегиңерге жетти ака. Ниетиңиз кабыл болсун ака. Ушу балдардын өмүрү узун болуп, эң жаманы улакчы болсун ака. Алды депутат болсун ака. Оматыңы өссүн. Амин, айткандар кабыл болсун. Тынынын азыркы сорду 5000 сом. Чоң аканын кашкасы менен таштап алды. Кана бир жакшы. Ассаламу алейкум. Муну Сараттын жасаган Сулайман үлкөн болсо ашырам эле, ашырам деп ашырып үйдө кап этмегиле. Рахмат, Сулайман, ушу балдарыңдын өмүрү узун болсун. Ден соолугу чың болсун. Кандай пешенеңде кандай жакшынакай күндөр болсо, ден соолугуңда кодо ошондой жакшы жыргалдарды көргөнүң эч качан ачатаңын дубасы Кудай кааласа кабыл болот. Амин. Аллаху акбар. Рахмат. 5000 алып алды. Соруну 5000 болду. Исмаил абасынын абасына дагы рахмат ушундай. Баш көз болуп кызмат кылып атканына. Келиңиз, Турат балбанын атасы Бакыт ака. Бир дуа бердим. Чын атын тааныбайм, жөн эле дуа бериңчи. Бакыт деген бай болот. Миллионер, миллионер. Майли кызылчыласын, эл эмне десе ошо. Бай болойлу, бар болойлу. Ошо. Улак берген бала кызылчыласында болсун, ата энесинде өнүп өссүн. Чалдардай болуп. Айтып койсоң жээнди. Тескери басы ошо. Жакшы жакшы жүрсүн. Жакшы Кимдин аты деп? Allah Allah, Kuan Ökem'in atı demek demese senin, girmeyse. Рахмат. Рахмат, меймандын дубасы кабыл болсун. Рахмат. Atını bulası. Жаныма келсең урам багасы. Çöğün çöğün sen geçer. Komşu başkaça oynayın. Жерден алдым, көр, таза. Таза жерден алдым. Имаш аканын жалына. Ылдыйкы маараны карагыла, сорундар эми чоңойду, айдагыла. Мына тайлар, төөлөр турат. Чүрегиле ылдыйкы маарага. Түштө сорун тайлат. Имашованын айдап атканын көрчү. Ысмайыл ака жандап алган экен, береби экен? Аксакалдар бири-бирин ашырмай болду окшойт чамасы. Ортодон ат салбай туруп аксакалдарга бер. Бердиңиз, Ысмайыл ака кайрым. Түшүрдү, эмне болду, түшүрдү. Торпок жерге түштү. Аракет кылабыз, жигиттер. Акырынача тазалашабыз. Мына кызыктуу деңгээлде мыкты оюн болуп атат. Көрмандардын атынан сиздерге мен терең ыраазычылык билдирем. Бүйүр кызыткан таймашты тартууладыңар. Таза чаптыңар, урушпадыңар. Жиптээке салбадыңар, чындыгы мырзалыгыңарды көрсөттүңөр. Окумчу Исмайыл ака. Искет. Сорunu 5000 сом экен. Эйдин кийинкисинде алтын курга таштайт экенсиң демек. Кел, бир батаңды бер. Ава, мынаны берип коюң, ава. Ава, мынаны берип коюң. Ассалому алейкум. Берге тойлоңуз тойго басын. Дагы ушундай жакшы тойлор жүрүң. Рахмат. Азыркы 5000-ди таштап алган Касым Орто Азиянын мырзасы Искен ажынын аты менен таштап кетти. Бул жакта катуу таймаш жүрүп атат. Ортодо кайдап аткандар кимдер? Аралык алыс. Аракетти кылыңыздар, жигиттер. Сорундар көп. Топ сүрүлүп калды. Топ сүрүлүп калды. Ким? Алла атты тартып кел, Эркин ака, атты тартып кел. Эркин ака каяктасыз? Эркин, бери келиң. Элдин астында тартып. Элдин астында тартып. Эркин, келчи, Эркин. Асан, тарттырма lan. Койдук. Асан. Эркин ака, тартыңыз. Ана, бисмилла. 485 бересиң негизги. 3 жарык алып, 3 жарык алып. Эркин. 3 жарык алып балдар. Кара. Жок эле, жок дейсиң. Келиң, бата дуаны бериң, андан кийин сөздү улайлы. Эркин палбан төөгө таштап алган. Эркин, Асан аканы ыраазы кыласың. Эркин, жакшы эле. Ассалому алейкум. Ушул палбандарга рахмат. Ийгилик түшүп атат. Ниет кылып кулак берип аткан турган инсандар кабыл болсун. Ушул жерде жакшы тилектер болсо, ушулар кабыл болсун. Кулак жаман кабыл болсун. Туугандар, Ыспас каналы Эрдиярдын аты менен, Торгоюн аты менен Эркин ака, Эркин палбан, Карамарттын палбаны төөгө таштап алды. Аргымагы Ыспасовканын аты, Элдиярдын Сургоюн аты менен Карамарттан Эркин палбан төөгө таштап кетти. Кут болсун, палбан. Мынакей адамдын пейилине жараша дейт, жана келип эсеп эмес деди эле, макул деп эле артына бурулуп кетти эле, кайра эле барып төөгө таштап келди. Эркин ака, Кудайым бере берсин, сизге текеренип келе берсин, ушул мүнөзүңүздөн жазбаңыз. Улак бүгүн болуп атат. Укабыз ушу элден паталам деп жакшы ниет менен маараке берип, ушунча палбандар келип дуа кылып атат. Ушу дуалары түз тийсин. Кыргызымдын керегине жарай турган жигиттерден бол, укам. Кыргызымдын ушу керегине жарап, Кыргызстаныбыздын өнүгүшүнө жардам бер, укам. Амин. Тууган уруң менен. Рахмат, рахмат. Майли, ака, майли. Рахмат, бул деген чоң нерсе, Карамарттын бир башы көрүнгөн адамысың. Эй! Ушуну менен сөз дагы бүттү, кулак акырлады. Geçen баспаймы? Жок, Салам алейкум, туугандар. Рахмат. Мына акенин балдары Сулайман, Мелес. Шу ниет тилесеңер тилектерге жетип, ойноп күлүп, ушул ошол берип, элдин керегине жараган жигиттерден болуңlar. Кудайга шүгүр, мына мени сен Кыргызстанга таанымал болуп алган. Баардыгы ушул жалпы эл сени колдойбуз. Жакшы бала чакаң менен, тууган урук менен, эл журтуң менен тынч болуңар. Амин. Рахмат башка. Тага деген бир болот каралмадан Жаныбек тага сөз берели. Ассаламу алейкум, туугандар. Мен мына каралма элинин түбү болом, булардын тагасы болом. Ушул акайдын эң мергенчиси Чоткара деген, Чоткара мерген деген болгон. Ошонун неберелери болот булар. Бизге жээн болот. Ушу жээндерим ушу ниетине тилеги жетсин, узун өмүр болсун. Ушунда берген улактары дүйнөгө таркасын. Дайыма жолдор ачык болсун, ниет тилесе тилегине жетсин. Ак тилекте жүрө берсин. Амин. Аллаху. Сен арка түшүп калган экен. Кимге ашырыш керек экен? Дымып туруп эми көтөрүлдү. Жок, дагы эле турат. Ушу бойдон турат. Андиени көтөргөн эмес. Андиени жиитин көтөргөн эмес. Тungан эмес. Чыкыр. Сүрүлүп калды Бекен бол палбан. Бекен бол, акыркы сорундар. Эки сорун калды. Эки сорун калды, акыркы чоң сорундар. Лал окшойт, ылайдан жампа жалгап салып чыккан бул кызыл көйнөктөгү жаңылбасам Лала. Лала экен. Ташы жетелеп алып тур. Лаланын экинчи жолу маарасы бул. Тарттыңар. Мына адам жол айтсаң. СМС келген түшпөк жанына. Эй, токтор, өзү токтор. Айтайлы, жерде түшүп, өйдө чой-чой болуп, ошол жерден алды го. Жандай болбоду. Кандай болду? О, судьялар айтты. Кайдан сиз көтүңүз. İlyas aka, bak İlyas aka, İlyas aka, İlyas aka. Бала палуанды көрдүңөр, кандай жерден алып чыкты. Таза эсеп кылгыла. Эсеп эмес. Айланып бересиң. Судья айтты эсеп эмес деп. Значит, эсеп эмес. Судьянын чечими менен айланпа бериле турган болду Лала палбанга. Лала палбан. Азаматсың, мындай жыйында жөн сорunu жок ашып чыккан өзү бир бакыт. Мыкты экениңди көрсөтө алдың. Атың да мыкты экен, өзүң да мыкты экенсиң палбан. Азаматсың, намыска жарай бер. Атала кайдан алды? Ел калды. Кайрадан торпоктунун жалына келейт, айгашка ат көрүндү. Түнү миң аттан качып бөлүндү дейт. Камчы үстүнө камчы бастырып келаткан бул кадимки ачынын тынысы. Келди, торпокту КАМАЗга берди. Эсеп эмес деп атат судья. Сулаймандын санаалашы жакын инисине дагы эсеп эмес кылбай атат. Судья дагы каракылды как жарган калыс, коррупциядан алыс экен. Именно аксакалдын өзүн ачты. Ылдыйкы мараны карагыла, сорун сайылат. Эки сорун калды, чоң сорун. Эки чоң сорун калды. Кур калды. Чоң бир тай калды. Бир каракай мен тагасымын. Э, тайлап көтөрсүн. Сүйлө, э. Балдар өлүп өтсүн, имандуу. Жакшы балдардан болсун. Э, тайлак. Демесе тынч Э, тайлак. Үйгө баспай койдуңар, э. Багы. Кайрадан эл аман. Берге. КАМАЗга салгыла алгыла. Нурдиндин атын окшойсуң эле кайрадан. Меники туруп. Эй, сен Фарман ака. Жок, меники туруп. Фарман ака. Жыйыныңызга талакасын көрөйүн. Замыр табыш болду. Менин балам экен. Жок. Барманды ачты. Барман эч кимге берме, кайра бияка алып кел. КамАЗга алып кел. Фарман ака кайта ала келгендей эмес ал. Жаныбек. Эй, атчынын немесин айтам мен. Эй! Улакты досуна берет. Эй, Парман бер алып кел. Эй, Сулаймандын досу Эрниске берет, Эрниске улакты. Улак Эрнистики, Эрнис каяктасың? Эрнис кана, Эрнис? Эй, Эламан, сыйлайсың ба, ма? Сыйлап коямын. Курду алып келебиз. Бүгүнкү убактын чемпиону, акырын таштап алган Ачылык Эламан палван. Мен алдым. Алтын кур келдиби? Алтын кур келдиби? Бүгүнкү убактын чемпиону Жаңыбай палвандын баласы, Ачынын палваны Эламан. Акыркысын таштап алды, алтын курду алды. Көк кулактагы Нурдиндин мыкты аргымак ойнады. Быйыл ушул аттын мыктылыгын далилдеп атат. Курту берип кой. Жерге тагабыз, эй. Жаңа, шинелерчи. Эй, салам алейкум, карайып кел, берек туруп амин деп кеткиле. Амин, ушундай улак бул Ачыда биринчи жолу болуп атат. Рахмат мына берген судьяларга. Бир турган элем жок деп атат, жок болуп атат. Мына бу жерде чындыгында тилеги жөн, илими жөндөргө ушу баладай кылып Аллахым улак берсин. Мына бу жерде менин эң башчы досум Исмайыл мына илгертен элдин кызматын кылып келген мына чындык болуп атат. Мен улун Сулайман Султан, сен уулуңан улай, кызыңан кызмат. Аллахым міне тилек кылсаң, балдарыңа тилек кылсаң, билеги жөн болсун, илимдүү болсун, кыздарың Айшенедей болсун. Өзүң Сулайман сактай бол. Амин. Аллаху акбар. Келди, улак, келди. Улак бүттү жигиттер, мына колдон келишинче кызматты кылдык, ыраазы болосуздар. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө той болсун. Кыргыз элим аман болсун, асманыбыз ачык болсун. Ушундай кыргыздын улуттук ат оюндары күн санап өнүгө берсин. Таза чабайлы, таза алайлы. Улак бүттү, бир жакшы дуа берсин, алыстан келген бир азамат. Ассаламу алейкум, палвандар. Ушу Сулайман, Иманбек, ушу башыңардан калпаңар түшпөсүн, башыңардан селеңер түшпөсүн, оозуңардан калмаңар түшпөсүн, оозуңар менен ширин нерсени жеп, кулагыңар менен ширин сөздөрдү угуп, жакшы инсандан болуп, короңор кой болуп калдырып, небере чебирелеп. Бензин туугандар, рахмат, ушунча келип, убактыңыздарды кородум ушул жерге келип, менин балама Пата каба тилек айтып кеткениңизден сизге чоң рахмат. Үйүңүздөргө тек жаман жетип алган. Эй, бүгүнкү улакы бардыгыбызга маалым, жакшы өттү. Эй, бири-бириңер менен урушпадыңар, тээ жипке салбадыңар. Жакшы ак ниет менен жаап бердиңер, силерге чоң рахмат. Ушундай болуш керек, мындан ары да ушундай болуп уланып кетиш керек, түшүнүңөрбү? Тээ жип дегенди унутайлык. Баардыгыңарга келгениңер үчүн чоң рахмат. Алыстан келгендер аман эсен үйүңүздөргө жетип алгыла, ден соолукта болгула. Амин. Эй, улак досу Эрниске келет, улак. Кана Эрнис келе кой. Сыймыкка, сыймыкты жоктойбуз азыр. Эрниске бер. Эрнис. Сыймык, кел, чыкам, кел, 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 Сыймык. Ассаламу алейкум, балдарыбыз. Кыргыз элине жараган жаштарда болсун. Эң жаман бизде улакчы болсун. Рахмат, сен жашсың, канчалаган Кыргызстан жеринен ыраазы болуп кеткиле, келген кадамыңарга ыраазы болгула, бизден өтсө кечирип койгула. Омин, Аллаху акбар. Сен жаман үйүңөргө жетип алгыла. Рахмат, балдар, рахмат.